Аудиокитеп, аңгеме. Автор Мезгил Исатов. Сени эч бири. Алаканымда жалгыз тамчы ашыктыктын сыныктары калды. Сени сагындым. Аны өзүмдөн башка эч кимге айткан жокмун. Бир күнү сагынганымда гүл бакчаларды араладым. Ырга окшогон күз келиптир. Кайсыл бир китептен окуган саптардай, кечээгимдей элестелет. Ошондо сен менен сенсиздик ортосунда көпүрө жасап, суу сыяктуу ташкындап агып бараткан сезимимди эч качан токтото албадым. Ошондо гана күз ырлары ырдалат. Күндөр күндөргө, жалбырак жалбыракка, сагыныч сагынычка. Бир кезде жазылган каттар ичинде калдым. Саргарып барышкан, четтери уйпаланган ойлор арасында. Бирок эмне үчүн «бирок» дейсиң? Кеп атасын тумчуктурган бироктун ары жагы чексиз аалам койнундай табышмак мага. Сагынган бар, сагындырган бар, жанында дайыма экөөбүз бар. Ошол эле. Бул каттар ошол эле. Гүл бакча. Гүл бакчада түн бакча. Айсыз караңгылык. Жылдыздар эмнеге жашынып алышкан? Жарыктын жасалма шооласы аралайт. Жылуулугу жок. Бул күтүү эмненин башталышы? Сүйүүм менин сен эместей, ал да эмес. Таяк жол баштап, жаш жигитти жетелейт. Ак чач эне капталынан сүйөп алган. Отургандар маңыроо карашат. Азиз алдылап умтулат. Ары жактагы экөө көөдөй кара көз айнек тагынып алыптыр. Үйүм күз, үйүмдөгү жаздыгым күз. Эртең болсо кайрадан жолчулук. Сен же жанымда, же алыста болосуң. Балким, ошондо жаштык күндөрүмдүн ушул барагы жазылат. Сени сагындым. Аны өзүмдөн башка эч кимге айткан жокмун.